Энергия системада өзүңөр көрүп атасыңар, биздин Садыр Нуркожоевич мындайча айтканда тапшырма койгон, бул реформалоо. Бул энергия секторунан эле башкы сектордун баарында. Баягы чачырандыдан борборлоштурулган ошол көтү. эле мындайча айтканда мында эмесинде деле бүт министерстволордо бул образованияда, медицинада, мындайча айтканда ошол эле айыл чарбасында бүт баардык жерде реформа, даже айыл өкмөттөр, областтар реформа болуп, ошол сыяктуу эле бизди дагы оптималдаштырып. Мурун эгерде 7-8 компаниянын эмеси болсо, Министерство энергетика, бүгүнкү күндө 2 эле компания бар. Бул улуттук электр тармактары, НЭС деген компания, анан электрик станция. Электрик станция электроэнергияны чыгарат, улуттук электр тармактарына берет, улуттук электр тармактары кардарларга жеткирип берет. А ТЭЦ болсо, бул өзүңөр билесиңер, бул шаарды эле, Бишкек шаарын эле камсыздайт. Жылуулук менен, суу менен. Электр энергиясын улуттук электр тармактары электроэнергияда чыгарат. ТЭЦ 1 миллиард 800 миллион электр энергия чыгарат. Аны улуттук электр тармактары сатып алат. Жылуулукту теплосеть алат да элдерге сатып, акчасын чогултуп, ошол өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Бул мен ойлойм, абдан туура нерсе. Анткени бул жерде биздин мындайча айтканда ГЭСтен чыккан электр энергия жана башкаларга аралаштырып, мындайча айтканда муну биздин мындайча айтканда доходтун энергетикадан түшкөн доходтун баарын бул ТЭЦке жумшап, ошону менен баягы энергия сектор мындайча айтканда пайда таппаган сектор болуп келген. Азыркы убакта Кудай буйрса муну бөлгөндөн кийин энергия сектору өзүнчө өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзөт. Бирөө электр энергия чыгарат, бирөө сатат. Ошону менен мындайча айтканда бүт баары мындай ачык, айкын болот. Бизге ушу урматтуу президентибиз ошондой тапшырма койгон, жанагы коммерциялык жоготуу деген, техникалык жоготуу деген маселелердин баарын ачыкка чыгарышыбыз керек. Бул менен өзүңөр билесиңер, азыр бизде чоң реформа жүрүп атат. Бул цифровизация боюнча дагы. Азыр биздин кардарларга жанагы акылдуу счетчиктердин баарын коюп атабыз. 2 жылдын ичинде 1 миллион абоненттин тегерегинде акылдуу счетчик коюп бүтөбүз. 1,5 миллиондун тегерегинде биздин абоненттерибиз бар. Андан ары дагы улантабыз да, бир 3 жылдын ичинде 1,5 миллион абонентти полный аскуя счетчикке өткөрүп цифровизация. Азыр өзүңөр көрүп атасыңар, баягыдай контролёрлор эшикти тыкылдатып, показанияңа бер, анан кайра келип счетту берип, анан кайра барып төлөө деп минтип чуркабай калган, бүт баары цифровизация. Мобильный Мой свет деген приложение менен төлөп атышат. Счетчиктин показаниясын онлайн режимде любой убакта ала алабыз. Мунун баары тең жана коммерциялык жоготуу, анан техникалык жоготуу дегенди азайтканга мүмкүнчүлүк болот.